Көлдүн жети акеси. Карач аке. Акелердин өзгөчөлүгү: жолууларга биринчи сөз берген, аларды колдоп кубаттап турган жана биринин ишин, идеясын экинчиси улантканында. Экинчи айырмачылыгы: сынчыл позициянын күчөтпөстөн, бири бирин колдоочулук аракеттерин көбүрөөк көргөн. Ошол эле кезде акелер бийлик менен калктын ортосунда көпүрөлүк милдет аткарган. Алардын дагы бир феноменалдуу, дүйнөнүн башка бир да элдерине болбогондой, атүгүл бизге эң жакын казактарда, кала берсе кыргыз жеринин башка аймактарында кездешпегендей биримдикте идеялаш болуп, өздөрүн аке деген статуска жеткирип, системалуу ойлорду айтышкан жана алардын калк ичине жайылышына кам көрүшкөн. Мындан улам эл ичинде бата сурасаң Мойт акеге, акыл сурасаң Сарт акеге, айла сурасаң Тилекмат акеге, чындык издесең Садыр акеге, калыстык сурасаң Карач акеге, касиет сурасаң Кыдыр акеге.